Assalamu alaikum урматтуу. Мен дене программасынын көрүүчүлөрү, мен Ош облусунун Кара Суу деген районуна келдим. Ошол жерден Зымырат деген энебиз 66 жашка чыгып, бүгүнкү күндө мына ушул Кара Суу деген кафеде өзүнүн балдары, кыздары жакшынакай иш чараны уюштуруп жатыптыр. Мынакей менин маңдайымда болсо Зымырат энебиздин балдар, кыздары турат. Негизи 7 экен жалпы балдарынын саны, кыздары балдар эсептелгенде. Азыр менин ушул менин программама ушул 4 баласы демилге көтөрүп, уюштуруп, кыздары коштоп дегендей, бул баласы коштоп дегендей, бул жерде неберлери бар, азыр ичине киргенде дагы кенен чоңон кеп кылабыз. Жакшысыздарбы? Аман эсен отурасыздарбы? Бүгүн ушул энебизди бир ушул 66 жаш менен куттуктап, өзгөчө ушу менин программасына каттатып киргизип коеюн деп тилек кылыпсыздар да. Бул ой качан пайда болду, кимден пайда болду? Кыскачараак энебиз жөнүндө кичине маалымат берип өтсөңүз болот. Сиз канчанчы баласы болосуз дегендей. Ошо саламатсыздарбы? Биринчиден ушу бүгүнкү апамдын туулган күнү, ошондой эле балам Артур экөөнүн бүгүн туулган күнү бир күндө болуп калган. Ошонун туулган күнү менен куттуктайбыз. Ошондой эле мен үйдө эң кичинеси, менен кичине карындашым бар. Ошол анан өзүбүзчө ошо бир туугандар кеңешип, ушу апамдын туулган күнүн ушу эстелик болуп, кийинки соңку будан 20-30 жылдан кийин көрүп эстеп турайлы деп ушундай өзүбүзчө кеңешип, ушу мен энем деген программа менен сүйлөшүп, ошого каттатып коелу, өзүбүзчө сүйлөшүп эме кылдык. Мына ошол тилек максаттар азыркы секундтарда ишке ашып отурат да. Кудайым насип кылса. Сиз кимиси болосуз? Канчанчы кыз болосуз? Аха. 4-чү кыз болосуз. Ушу биз ушу бир туугандар уюшуп эле ушинтип сиз чакырдык. Ушу өмүр бою эстеликте калсын деп. Ушу апам туулган күнүн куттуктайбыз. Ушу 66 жаш кут болсун. Дагы кептин калган сонундарына жүрөктөн чыккан сөздөрдү сүйлөйбүз. Бул жерде мынакей урматтуу көрүүчүлөр, торт жасалган, мынакей энебиздин элесин түшүрүп, бул жерде ата экебиз да кошо түшүрүлүптүр. Жакшынакай кылып туруп атам апам, бейишим атам апам деп жакшынакай кылып туруп балдар, кыздары торт буйрутма берип, мына ушундай белекти азыр тапшырып алдым да турат. Мен үйдөн эң кичинеси болом. Эң кичинекей кыз болосу. Анан бул өзү негизги идея, бул мына Нурле эжемдин идеясы. Сиз менен тынбай сүйлөшүп аткан. Нурле деп чыгып атты бизге дагы. Ушул эжемдин идеясы биринчи ушул айтып, анан баарыбыз кеңешип. Мен менен байланышып конuşуп эжем. Мен сиздин программаңызды көп көрөм да. Иште болсо да постоянно сиздин анча сүйүнүшүнөн чыдабай өзүм да ыйлайм да, мындай кылыпчы. Анан Кудайдан да ушинтип эме кылып тилек кылганмын да, өзүчө ушундай кылып эме кылып байланышсың деп сиздин эмеңизди интернеттен алып, ушинтип байланышып, Кудай кааласа ошо тилеген ой максатыма жеттим. Апамдын да өмүрү узун болсун. Bunday жакшылыктарда көп сүйүнүчтүү нерселер көп болсун, атамдын да өмүрү узун болуп, ушу чоң байбиче болуп, эч качан карыбай жакшылыктардын үстүндө жүрсүн. Ой, рахмат. Бул небереси. Атын ким? Эрбол. Эрбол. Туулган күн биякта болуп атабы ушунда же бул ичкеридеги, а? Кана бир. Эне туулган күнүңүз менен. Калган сөздү тиякта сүйлөйбүз да, урматтуу көрүүчүлөр. Биз азыр кошуп ташыл жүрүп отуралы, энебиз деле билбесе керек бул сюрприздин уюштурулгандыгын. Эми кандай болгон күндө дагы Зымырат энебиздин балдар, кыздары колдон келген ушул эненин көңүлүн көтөрүү аракетин жасап жатышкан учуру. Бул болсо бир күн келет, ушундай тасма, ушундай образдарды миллион долларга эмес, еврого да сатып ала албайт. Азыр мына ушундай учурларды өзгөчө ушул өлкөнүн түштүгүндөгү, мисалы, баса белгилеп айтып коеюн, ачык эле кеп бул жарандар апаларын, энелерин, аталарын куттуктап жаткан учуру, болгондо да кызуу куттуктап жаткан учуру. Азыр урматтуу көрүүчүлөр, бул биздин келишибизди Зымырат энебиз билбейт. Бул сюрприз, эсте калсын деген аракетте мына ушул азыркы менин алдымда кетип бараткан балдар, кыздары уюштуруп, мынакей биз да келип алдык. Кандайсыздар? Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Зымырат энебиз каякта? О, яктабы? Азыр Зымырат эне менен бир таанышайлы барып. Зымырат эне, туулган күнүңүзбү бүгүн? Туулган күнүңүзбү? Мени келет деп ойлодуңуз беле, ойлободуңуз беле? Менин программабызды көрөсүздөрбү? Şu ekeni, meninin programımızın görüyorsunuz mu? Şu at jönüm Ömürзак Азимкулов.
Zımrat enebizden bugün tuğulgan gün eкен. Men uşakka biraz yıl olayına Zımrat enebizge жетip barайын. Şaşa buşa келатабыз. Балдар кыздарыңыз ушул менин апамын ушул жылкы туылган күнү тагыраак 66 жашка чыгыпса эне. Өзгөчө ушул тасма менен эсте калсын, ушул менин программасына катталсын, башкаларга окшоп биз дагы апабыз менен мактаналы, даңктаналы деп тилек кылыштыр да. Мына азыр менин алдымда ушу 4 балаңыз, 3 кызыңыз, 1 уулуңуз ушул демилгени көтөрүп, мына ушул Нурия деген кызыңыз, мына Нурила деген кызыңыз менен байланышып, кичинекей балаңыз менен кичинекей кызыңыз кеңешип, мына азыр мен келип калдым да. Кандай отурасыз? Жакшы эле. Ne oldu? Korku otasızbı mı? Толкундан отасызбы? Балдарым бар ушу сюрприз кылганына сүйүнгөнмөн, ушунда отурам да толкунданып эме. Bunu bilgen emezsiz. Taптакыр. Эч ким айткан эмес. Айткан жок. Айтмакчымына туулган күнү деле айткан жок. Мындай Айткан жок десеңиз, а? Мына ушул учурлар сиздин эсиңизде калсын. Эне ушул сиздин өмүрүңүзгө өмүр кошулсун. Ушул балдар кыздарыңыз сизге болгон сый урматы. Мына ушул учурдан быйылкы туулган күнүн ушул тасмага калтырып архивге салып коелу деп ойлошкон экен. Себеп дегенде бул программага 20 миңден ашты азыр. Энелердин катарын эгерде көрүп жүргөндөр болсо, мынакей баардык ушу энелер сизге окшогон бактылуу энелер элестерин калтырышат да. Мунун баары бир үй бүлө үчүн өтө таберик, өтө улуу бир белектердин бири болуп саналат. Канчага чыктыңыз эне? 66. 66. Канча балаңыз бар? 7 балам бар. 7 бала. Канча небереңиз бар? Неберем эсептебедим. Эсептебедиңиз. Ооба, түзүлгөн. Чебере барбы? Чебери боло элек. Бол элек. Кудай бурса балдарыңыз чоңоюп калыптыр, неберелериңиз чоңоюп калыптыр. Анан мына бытыйган отурган периштенин да туулган күнү турбайбы мынакей энеси менен бирге? Энесине сюрприз да. Бул сотка карап атат. Азыркы замандын балдары. Эне мына ушул сиздин туулган күнүңүзгө атайын белек печкектерди көтөрүп келишкенде балдарыңыз ушуну тапшырып алайлы кол чабуулар менен жакшынакай кылып туруп. Андан кийин кеңири маекке өтөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, келиңиздер кыздар балдары. Келип энебизге болгон сый урматты сарпайларды тапшырып, жакшынакай кылып энебиздин көңүлүн көтөрүп алайлы. Андан кийин иш чараны улантабыз. Кана эне. Энебиз кол чаап турабыз, мынакей жакшынакай болгон Бейшим апам деген гүл. Бул жакта болсо атайын балдар кыздарыңызды тоо тарапка чыгып терип келген живой гүл мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, ар бир эне куттукталганда белек печкектер тапшырылат, андан кийин сарпай тапшыруу аземи дагы улантылат. Эгер кимде ким сарпай тапшыргысы келсе, мына ушул экран аркылуу тапшырып койсо болот. Мына урматтуу көрүүчүлөр, ар бир эненин бактысы мына ошо балдарынын жакшылыгында. Ошон үчүн ар бириңиздер апаңыздарды, атаңыздарды сыйлаңыздар дегендей. Урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары тапшырганча бир аз сүйлөп койсоңуздар да жакшы болот да. Мына азыркы демилге уюштурган балдар кыздар азыр энебиздин туулган күнүнө арналган жакшынакай тортты күйгүзүп келе жаткан учуру мына эң кичүү баласы. Бул жакка өткүзүп берели. Азыр энебиз бир дем менен тортты өчүрүп койсоңуз, кол чабабыз. Ай рахмат, эне жүзгө чыгыңыз. Жүзгө чыгыңыз, бул тортты бул жака коюп турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки мынакей небересине арналган торт, небересине үйлөтүп коелу, кана. Мынакей. Эжелер, подаркаларды коюп турасыздар, сүйлөгөнчө тапшыра бересиздер, эне. Мынакей, үйлөп кой. Катуу үйлөп, катуу. Эрке бала экен да, болду, өштү, мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, Зымрат энебиз менен небересинин туулган күнү бир күнгө туш келген учуру. Ар дайым жыл сайын ошондой туулган күндөрдү чогуу чарам белгилеп жүрүшүнө биз дагы тилектешпиз. Кана. Эне. Урматтуу көрүүчүлөр, баса белгилеп айтып коюшун жагдай бул абабыз болсо, бул жактын алышкагылы сиздин алышкаңыз болот. Эне жаңылган жокмун, мен себептен жана торттун бетиндеги сүрөттү көрүп калдым, анан таанып атам да сиздичи. Тортко чегерген да сүрөтүңүздөрдүчү.
Kандай oturasın onu? Жақсы, манайлар аябай жақсы. Мына ушинтип менин байбичемин туулган күнүнө сюрприз кылганга өтө кубанычтабыз. Şu baldarıma da çok rahmat baldarıma, kızlarıma, gelinlerime daim şulardan yaxşılıkların urmasını görüp yürüvereli. Şularga da den soluk versin, uzun ömür versin. Orvasın, sırkavasın, manaylar açıkmasın. Şunun baldarı da ilimli, bilimli olup, ateneni sıylagan olup, şunun baldarı da şu biz de kılıp baldarı da şularda sıylap, şunda жақсы tuğulgan günlerde sıylap yürüversiniz. Daim şu baldarındaki kelekçekleri keng bolup, ömürleri uzun bolup, ilimli, bilimli olup, el için, memleket için istegen, ata-ene tuğan ırk sıylagan, kelekçekleri keng yigitlerden bolsun. Şularga da bar, çok rahmat baldarım, kızlarım, gelinlerim. Rahmat sizlerge. Daim жақсылықтардың üstünde, manayыңar açık bolup, aktarıp üstünde, жақсылықтардың üstünde yürüvergiler. O min nakey. Atavuz aybay sözgө çeçen eken mugalim emes batabız. Avuşkanız. Mugalim mi olsa sırası bilindi darol. Urmattуу katçuçular эми ирети менен баштайлар. Биринчи ушул куттуктап келген конокторго улуулап берели, орточо дегенде балдар кыздарына сөз берели. Кана келиңиздер. Бирден өтүп белек бешкектерди тапшырганча энебизди бир аз мактап, даңктап келе бериңиздер. Men ejesi bolam. Bir tuğan. Günü kutlu olsun. Altını saldı jaksın dağı көп бол жүзгө майлы сүттүү болсун алгарымын абы башка эң менен тең кар кылайын Rahmat. чөйрөлөрдүн күнүн күчүн көргүлө тойлорун көргүлө төрдүн көркү болуп жүрө бергиле мына жигит болсо эне атасындай чоң жигит болуп үй чоң койгондо дагы ушундай болуп чоң атаңдай болуп сен дагы төргө отуруп дайбатча болгун эми ата энең менен болгун ден соолук берсин берсин биздин эми сарпайыбызды алып коелу Мынакей сарпай тапшыруу аземи жүрүп жатат. Мына бир тууган эжеси эже сиңдилери үкөлери бар ушу баары бир тууганбыз Ejebis 66 жашка чыккан мен аябай жаш көрүнөт экен да бирок. Ошону айтканда где-то бир 45-50 деп берсек деле туура болот. мугалимдин аялы ошондой болот Энелер, бирден сүйлөгөнчө кетиңиздер. Эки ооз сөз сүйлөп коюңуздар. Құттықтап қояйын Ана. Böyle tuğan günü kutlu olsun әпчемін, ömürü uzun olsun, денсаулықтары шын болсын. Жездемекке тең қарып, үш балдарыңыздардың неврелерін, тойларын көріп, жақсылықта жүре берсін, аман болсын, бар болсын. Сілерге рахмат. Şu yine komanda nesi deysinger? Мен энем командасы. Benim komandası var var. Biz de uşunday kameralarga düşüp uşunduk tutuktal biz de жүрер ушулардан Ого да эне мындай да. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мына энекебиз аябай жакшы сөз айтты. Мына ушул учурдан дагы баса беле айтып коеюн. Арачолодо эфирге чыгып турам, мен катталып менен байлашып турам. Ар бир эне балдарын ушундай мамиле кылуусун күтөт кадимкидей. Ошон үчүн апаларды сыйлайлы. Апалар аман болсо, энелер аман болсо, аталар көп жашайт. Рахмат Ушу үй биле бекен болот. Рахмат. Баарыңарга келиндерге рахмат. Рахмат. Бир күнү сиздин да үйүңүзгө барып калабыз дейже Кудай ырасы балдарыңыз эске алып туруп Кудай кааласа. Үйлөнүп алдык эми. Урматтуу келиңиздер, кана сүйлөгөнчө тапшыра бериңиздер, кана белек бешкектерди тапшыра бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, Кыргызда ушундай салт бар. Сөзсүз түрдө балдарыңыздан урматын Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, сиз кимиз болосуз? Аусыны. Бир-эки сөз кош койбойсузбу? Жүрөктөн чыккан бир каалоо тилектерди. Эже сүйлөй бериң, бери карап сүйлөй бериң. Дегенім туған күніңіз менен ушундай туған күндөрүн далайын өткөзүң, ушу балдарыңыздын, кыздарыңыздын сыйын урматын көрүп жүрө бериң. Ака менен тең алып. Рахмат. Силерге эми рахмат ушинтип келип. Рахмат эле, Ойдо рахмат. жок деле. Бир күнү сиздин да үйүңүзгө барам Кудай кааласа. Ойдо жок жерден Кудай кааласа. Урматтуу көрүүчүлөр, эжебиз туруп калды, кимиз болот? Ben kayısıncısı olayım. Кайык сиңдиси. Ошон туған күндөн көрө өткөзөрүң деген. Балдардын дорунда, кыздардын дорунда. Акамекең тең арып, тең карын. Сиз тынч болуң. Рахмат. Өз маалында келген экенбиз да, сарпайларды акырын коюндарына катып, азыр тапшырабыз деген маалда эне. Кана келиңиздер, кана.
Кана мынакей Жакшынакай болгон белектерин тапшырып жаткан чагы бир тууган инесинин баласы дейт. Мынакей Жакшынакай сөздөрдү. Ар дайым бар болуң. 66-дан эмес 100дөн ашыңар. Жаштын тилегин берет. Мен белгисизден келип алдым азыр. О, подарканын эң зору ушул да мынакей, эң зору. 1, 2, 3, 4, 5 кен мынакей, 5000. Эне ошонучу, ошону аябай жакшы жерге каттың ошону. Ноолардын пайдасы жок деп коеюнбу? Рахмат. Азаматсың, сага да кайтсын. Бумеранг жашоо кайтар дүйнө деп коет, сөзсүз кайтат. Кана? Агабызга сөз берели. Тең тулган менен. Жакшы. Мынакей. Береке. Мынакей. Тең тулганыңызды тукташы да макамкам. Бар болгулашы да тынч болгулашы балачкан небере чеберен күнүн күчүн көрүп жүрөрүңүз. Жакшыктан ден соолуктарың болбой сыкка жүрөр. Ой, рахмат. Мынакей энебиз бүгүн бир хиттин акчасын жыйнабай болду. Мынакей. Мынакей. Небересине болсо мындай Жакшынакай болгон акчаларды конфет алып жейсиң, конфет алып жейсиң. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, Жакшынакай көрүнүш, бул бактылуу көзөрмөмдөр. Дагы бир агабыз эң чоң баласы. Ар дайым ушу ден соолугуңуз чың болсун, ушу оорубаң. Ар дайым балдарыңыздын алдына жатка жөнөгүн жүрө барың. Ушу туугандар баарыңыздарга чоң рахмат ушуну кутканга. Ой, рахмат. Атабыздын ар бир сүйлөгөндөргө кол чаап отурайлы, кичине мындай шаңдуураак кылыпчы. Апа, туғаныңыз құт болсын, өміріңіз ұзын болсын, денсаулығыңыз үчүн, асманыңыз ачык, маңдайыңыз жарык болуп жүрө берсин. Ушу уюштурган кайсыңдилериме чоң рахмат. Кичинекей кайниме дагы бардыгына рахмат. Москвада иштеп жүргөн кайнеже, кайнелеме да рахмат ушундай уюштургандарына. Баарыңыздар келгениңиз куш келипсиздер. Жакшы маанайда тоз келипсиздер. Ой, рахмат. Биринчи келини сиз болосузбу? Апабызга ушул биринчи ушул апабыздын үйүн аттагандагы бир кызыктуу окуялардан барбы эсиңизде калганы? Же бир нан жаап албай, же тамак тузун көп кылып коюп? Айтсам, мен вообще эч нерсе кылбай келгем. Мени ушунчалык ушу дережеге жеткенмин. Какtus kokус кылганбы ошол мезгилдерде бираз? Эч нерсе деген эмес. Апа бол жакшы үйрөттүр. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, биринчи алгачкы келиндин колунан тамак ичкен мисалы ушундай келиндердин алгачкы тамагы, алгачкы сизге берген ашы деп коелу, же болбосо ушундай бир мээрими сизди эч качан картайтпайт. Улуу келиндердин ушундай бир касиет болот экен да. Ошон үчүн балким жапжаш жүрөсүзбү, балким ушул эжебиз бир сырдуу тамак берип койгонбу, ошон үчүн карбай жүрөсүзбү дегендей. Бар болуңуз. Ушул энебиздин батасын ала берсеңиз, сизге да бир күнү балдарыңыз ушундай бир Жакшынакай жакшы ниеттерди кайтарат деген ойдобуз. Рахмат, азаматсыз. Ана келиңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, сүйлөөчүлөрдүн саны бир топ. Мынакей урматтуу көрсө баса белгилеп кетүүчү учур келди. Бул Зымырат энебиздин Жакшынакай болгон кыздары, балдары, мына ушул иш-чараны уюштургандардын сап башында турган мына ушул эжелер. Мына азыр жана сыртта бир аз кыска маалыматтарды берип өттү сиз тууралуу. Эми энебизди бет маңдай туруп мактаңыздар. Эми менин апам мындай адам. Мен апамды сүйөм деп качан айттыңыз эле? Дайым эле айтабыз. Кана сиздин апаңыз кандай адам? Ушу ата-энем ушу 7 баланы эч нерседен кем кылбай, ушу жакшы тарбиясын берип чоңойту. Ушу ата-энеме чоң рахмат. Сиздерге таазим апа. Ата ушу Кудайга шүгүр эч кимден кем кылбай жакшы өстүрүштү. Кудайга шүгүр баардыгыбыз өзүбүз тиргилибиз менен биз. Ушу апа тууганыңыз менен кут болсун. Ушу 66 жаш дайым ушу ден соолугуңуз болсун. Ушу биздин жакшылыкта, тойлорубузда, төрүбүздүн көркөлүү эле жүрө бериңиздер. Эч качан оорубаңыздар. Ушу пешенебизге бар болуңуздар. Ушу дагы бир жолу Ай, рахмат, кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Жүрөктөн чыккан сөздөр болду. Бул себеп дегенде Зымырат энебиз ушунча баланы
эрежеге жеткиргенде жөн жеткирген эмес, жүрөктөрүн мээримге толтуруп койгондугун көрүп атабыз. Мына келиңиз, мынакей Нуриле эжебиз тынбай мага чалып кабар алып турган эжебиздин урматтуу көрүүчүлөр, мен менен программасын такай үзбөй көрүп турган адаммын дейт. Ар бир программаны көргөндө жашалып ыйлайын дейт, бирок эч качан апама айткан эмесмин дейт. Азыр мынакей ушундай сюрпризди айтуу менен бир жүрөктөн бир чыккан, бир буга чейинки айтпаган калуу тилектеримди айтамын деп турган чагына. Ушул апа тууган күнүңүз менен өмүрүңүз узун болсун, ушул атам менен тең арып жүрө бериң. Эч качан жамандык көргөн, жакшылыктын үстүндө жүрүп, ушу биздин жакшы нерсе, сүйүнч нерсе менен жүргүлө. Ар дайым ушинтип силер билбеген сюрприз кылып, будан да сонун нерселерди кылып, ушу ар дайым биз ушунча эме кылган сайын жашарып, ушинтип өмүрүңөргө өмүр кошулуп, ар дайым күлүп жайнап жүрө бергиле. Силерге дагы бир туугандар баардыгыңарга чоң рахмат. Ошо өзүбүздүн дагы жеңемдерге, Москвада жүргөндөргө, Жамна әпжеме, жеңеме, эме Курсан акамдарга баардыгына ушу Найкөкөл, ушу баардык бир туугандарга чоң рахмат. Ар дайым ушинтип ойноп күлүп, ушул жайык таш ошондо ойноп күлүп жүрө берели. Кудай кааласа мен тилеген ой максатым ишке ашты деп ойлойм. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ар дайым түз эфирге учтурганда айтам, ушул 80 миңге жакын катталуучу бар мына ушул каналда. Ошондо баса берилип айтам, элдер дагы ушунчалык көп комментарий жазышкан учурларын сизге бир ачык айтып өтөйүн. Ушул балдар кыздары мына ушул аталарын, апаларын куттуктаганда гана бир ушунчалык бир бу дүйнөдөгү укмуш бир рахатты алат экен да. Жашоосу керемет болуш үчүн дейт, ар бир эне, ар бир баласы, ошо эненин атанын баласы апамын көңүлүн көтөргөндө жашоом керемет болот деп тилек кылышып атат да. Мына ушул Нуриле эжебиз ошол сөздү айтты. Азыр максатыма жеттим дейт. Кудай буйруса, ажылык сапарларга дагы Кудай сертификаттарды берип аз эмне бакылдап келип сүйлөп турам деген ойдомун. Кудай буйруса кийинки жашыктарда Кудай буйруса. Анан бир эмен баса айтып кетмекчимин, мынабы апамдын кайнысынын баласы азыракта звонок кылды да, ушундай тууган алып билбей калыптыр, ошого кичине акча болсо дагы энебиздин урматтуу көрүүчүлөр, акчаларын көрүп атабыз. Мынакей улам малды чөнтөккө салып атат. Көйтөрүңүз. Бир фитке жакындап калды, азыр ушу жарым иш чарада. Ана эжебиз. Мен ушу эң кичине кыз болом. Эң эркеси, эң акылдуусу, сулуусу деп эле сүйлөй бериң, мен болом деп элечи. Анан үйгө ташуучусу да мен болом деп койсоңуз. Эми ташыйбыз да деп коеюн. Ошо ата апа ар дайым бар болгула, эч качан оорубагыла. Ушу биздин жүзүбүзгө күлүп чайнап жүрө бергиле. Ушу негизги идеясы ушу Нуриле эжем болду. Нуриле эжеме дагы чоң рахмат. Ушинтип бар туугандарды чогултуп ата апа ар дайым бар болуң, атам экөөңүздөр оорубаңыздар, мындай жаштын дагы көбүн көрүңүздөр. Ошол толкунгандан сөзсүз түрдө эне менен атанын жанында сүйлөө бул өтө мындай толкунданууну жаратат да. Туура айтасыз. Рахмат, жакшынакай болгон белек-бешиктерин тапшырып атат. Бул эмне белек экен ичинде? Жайнамаздар бар окшойт а? Сумка, мынакей урматтуу көрүүчүлөр. Жакшынакай болгон сумканы Жонун Асып энебиз кара суудан чыкпайт экен деме? Акчаны болсо кампыйтты. Деп айтам да. Эртең энебизди издегендер кара суудан табасыздар. Базардан. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей атакебиз дагы жакшынакай куттуктап жаткан учуру. Бар болуңуздар, Алла ыраазы болсун. Ар бир сөзүңүзгө гана келиңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, сөз кезегин дагы бир агабызга берели. Сиз кимиз болосуз? Күйөө боласыз. Күйөө боласыз. Бир кайненеңизди мактаңчы, кийинки күйөөлөргө сабак болсун гана. Кандай адам? Жакшы адам. Болду, эки эле сөзбү? Туулган күнүңүз менен ошо уюштур үчүн күйөөсү болом Нурилени. Демек сиздин да салымыңыз бар турбайбы? Ишке түсүңөр меймандар, ден соолук баарыңарга, сиз дагы ұзақ жашаңыз, ден соолукта болуң. Шу. Сен кайненеми жакшы көрөм деп коюң.
Жақсы көремін. Жакшы көрөм. Урматтуу көрүүчүлөр, бул тамаша иретинде болгону менен бирок кийинки муунга сабак болсун деген максатты тартып атат. Бул чоң идеология. Кайнене менен күйөө баланын ортосундагы мамиле. Бардык ушул мамилелерди биз ачыкка чыгарып, коомго таратып жаткан учурубуз гана. Келиңиз. Гүл көтөрүп дагы бир эжекебиз келди. Күйөө балабызга рахмат. Бажаларым бирөө масканы фурада келе албай калды. Келе албай калды. Жолдо Казакстанда калып кетти. Бажалардын атынан сүйлөп. Ошолордун атынан деле бардыгына. Ошо барды. Ай рахмат. Кана эжекебиз ким болду экен? Мен бул да кыз эле болуп калдым мен. Кичинесинен өзүм баккам. Өзүңүз багып, өзүңүз чоңойттуңуз, өзүңүз турмушка узат. Бердим, узаттым. Азыр эми сал неме болуп калды, өзүм эми ичимен ачып отурат. Булар өздөрүнүн айтып коюшту да. Эң башкысы катышуу. Бул кубанычтын белгиси. Кубанычтын белгиси. Кол чаап коебузун аке, жакшынакай. Ылайым жаш көз, көздөн чыккан жаш жакшылыктарга чыксын, а? Кубанып атат эжебиз дагы. Келиңиз кана. Апамын мен багам, апам Кудай буйрса 100дөн ашырам деп бел байлаган ошол уулу бир өзгөчө куттуктоо болсунчу сизденчи. Бир мындай бир сизге окшогон, сиз курактагы муундарга бир ар бир сөзүңүз сабак болсун гана. Энебизди мактап, энебизди бир ушунчалык көңүлүн көтөрүп бир сөз сүйлөңчү. Апа, бүгүнкү туулган күнүңүз куттук болсун. Ошо ден соолугуңуз чын болсун. Апам экөөбүз ошо 100гө чыгыңыздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Ошо бир туугандар кеңешип, эми ардуан кичине сюрприз кылдык. Эми бул эң баш болсун. Будан да чоң сюрприздерди кылайлы. Силерге ден соолук, ар дайым биздин жакшылыктарыбызды көрүп, эч капа болбой толка сүйүнүчтүн үстүндө жүрө бериңиздер. Көрүнүп атабы? Ошо бүгүнкү келген бир туугандар куш келипсиздер. Силерге чоң рахмат. Ошо атам менен апам сыйлап келдиңиздер. Ушундай жакшылыктарды бардыгыңыздардын үйүңүздөргө каалайм. Ошол ата апа сиздерди жакшы көрөм. Ай рахмат. Энебизди канча күн көрбөй калсаңыз сагынып каласыз. Эми бир саат көрбөй калсам сагынам. Эми жашоого байланыштуу турмуштар нерсе болду. Эми узакка кетип калабыз, кайра келебиз. Ошол нерселер болуп калат. Дагы эле эркелейсизби энебиз? Апа. Эркелейм. Кантип эркелейсиз? Апа сизди жакшы көрөм деп үйдөн эң кичинеси менмин да. Үйдө карай турган мен. Эми болман келишти эркелем, көбүнчө эле талапсыз болуп калам. Бирок ар 2 күндүн бери жакшы сөзүңүздү айтып, телефон чалып, апа мен сизди жакшы көрөм. Сиз мен үчүн бул жашоонун маңызысыз. Сиз бар үчүн менин жашоом керемет деген сөздү айтып турасыз. Тынбай. Мына урматтуу көрсөтөр, кол чаап коесуң аке. Соң бактылуу болуңуз сиз дагы. Рахмат бар болуңуздар. Мына менин балам ушул. Мынакей. Ай азамат өмүрлүү болсун аке. 5 жашка толуп отурган ушул. Ушул менин балам ушул. Эң кичинекей баласынын баласы, небереси энебиздин. Өмүрлүү болсун, а? Мынакей. Экөөнүн туулган күнү бир күндө. Экөөнүн туулган күнү бер. Мынча мынакей көпчүлүк учурларда ушул неберелери менен сүйлөйбүз. Эң кичине келине сөз бербегенде анан кимге сөз беребиз? Бул эң кичине келини сүйлөсө көрүүчүлөр дагы айтат, кана кичинекей келини сүйлөп отур депчи. Жана эже чоң келинди сүйлөттүк. Чоң келинди мактадык, духун көтөрүп койдук. Бирок негизги милдет мына сиздики азырчы. Энебиздин бели бөкчөйбөй, көзү чөкчөйбөй жашаганына, тике туруп базарды бир күндө 10 жолу кыдырганына сиз себепчисиз. Мынакей сиздин чайыңыз менен, сиздин жакшынакай жылуу сөзүңүз менен энебиз Кудай буйрса 100дөн ашат деген ниеттебиз. Кайненеңизди эмес, апаңызды бир мактаңыз кана. Апа, бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун. Дагы мындай жаштан көңгөрүңүз. Мына биринчи сүйүнүчүбүз эмес, акыркысы болбой дагы мындан ары уланып, ушу сүйүнүчтөрдүн немесинен көрүп жашап жүрө бериңиз эми. Бүгүнкү келген коноктор да куш келипсиздер. Ушу апам менен атам сыйлап келгениңиздерге рахмат. Бүгүн баламдын да туулган күнү. Мынакей 5 жашка толду. Аты ким дедиңиз? Артур. Артур мырзанын да туулган күнү экен. Артур мырза. Кем болсун. Апама подарка кылып берген биринчи небереси эң Подарка ушу деп коебуз. Энесинин баласы. Энебиздин эң жакшы көргөн тамагы кандай? Кайсы тамактарды бат-баттан жасап бересиз? Апам ашты жакшы. Ашты жакшы көрөт экен. Эне экөөбүздүн табитибиз бир экен анда. Мен да ашты жакшы көрөм да, ойчу. Күндө болсо күндө жей берем.
Анан ушул канча болду кызмат кылганыңызга ушул келин болуп? Мына быйылкы жылы 7 жыл болот. 7 жыл болот. 7 жылда эмнени үйрөндүңүз? Эмнени билбеш элеңиз? Эң уялган учурлар. Кайсы бир ишти кылып коюп бир уялып калдыңыз эле? Тамак салып тизин ачыгыраак кылып коюм. Андан башкасы тегиздеп коюң. Үй тазалоо, эшикеликти кароо иштеринде сөз бербейм, болгону ушу тамак ишинде бир аз косяктарым бар деп коюңуз. Алардын баары энебиздин бир батасы менен жугулуп кетет да эне. Ооба да. Урматтуу көрүшүлөр, кол чаап коз эң кичинекей экен. Канчага чыгарам деп атасыз Кудай буйрса энебиз менен атабызды? Сизден ашырам Кудай буйрса. Кудай буйрса, аракет кылат. 100дөн ашырам дейт мынакей. Өздөрүнүн өмүрү берсин. Ооба да мынакей. Урматтуу көрүшүлөр, ушунчалык энелер ак жүрөк болушат да бечаралар. Ушул өзүнүн ден соолугун ойлобой эле, өзүнүн өмүрүн ойлобой эле, ушулар жашасын, ушулар болсун, ушулар деп жүрүп анан өтүп кетишет. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш кана. Москвадан байланышка чыгаратат. Бул жактан ким чыгат? Чоң кызы. Азыр байланыштырабыз. Жамилеже, салам алейкум. Бул менин энем программасы, мигранттардын программасы өзү негизинен. Менин маңдайымда сиздин бейиштин образында болгон апабыз турат, атабыз турат. Бир куттуктап калыңыз кана жалпы көрүүчүлөрдүн назарында. Кандайсыз? Камерага да. Камерага Сүйлөй бериңиз. Телевидение да. Ооба, Согдарыңыз жакшымы? Албай жаман көрмөйдү. Жакшымы? жакшы Кудай. Туганыңыз менен куттуктайм. Туганыңыз кут болсун. Ден соолугуңуз чырын, өмүрүңүз uzun. Ушу бешелерибизге өкмөт бактылуу болдуlar. Бешелерибизге бар болдуlar. Ушу небере чөбөрөлөр колдонуп көрдүлөр. Ушу чөбөрүбүздүн көп болуп жүрөбүз апа. Дүйнөдө баардык жакшы нерселерди каалайм. Ошондон биз мына Артурдун туганым менен куттуктайм. Артурдагы ден соолук чын, өмүрү uzun. Ата-энесине тугандыктарына күйүндү. Кыргызды билимдүү, кыргыздын керегине жараган жигиттерден болсун. Апа туганымды жакшы өткөрүңүздөр. Ушул дене баягы адамдардын алдыбызды, адамдардын ушул сарбайларыбыз куту болсун, жакшы күндөргө тойлорго дайым күлүп жайнап жүрөбүз апа. Баарыңа салам айтып. Жайнемдерге, акамдарга, жайнемдерге баарыңа салам айтып. Ай, рахмат, кол чаап коесун аке. Алыскы Россия жергесинде иштеп жүргөн улуу кызынын сөзүн тыңдадыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей энекебиз дагы өзү кандай элестет таасир калтырды эне? Мына учурлар кандай таасир калтырды сизге? Аябай жакшы эле бир алыгы видеодо жүргөндө элестетип атам мен. Ушинтип келгениңерге силерге рахмат дейм. Мынантип эми ушу балдарыбыз эми өзү сюрприз кылабыз деп ушундай неме кылып келишти. Мен буну элестеткен деле жок эле. Кожайыным экөөбүз өзү деле саат 12-лерде келдик айылдан. Анан келип дагы кетишке шашылып аткан мезгилибиз эле. Сюрприз ойлогондо жокпуз. Айтты кечке кыбырашып жүргөндө ошо. Мына ушул учур эсте калат эне. Ооба эми не дейин, ушу сюрприз кылган балдарыбыз, кыздарыбыздын баардыгына ден соолук берсин, өмүр берсин, иштери ийгиликтүү болсун, жолдору ачык болсун, тапкандар баары өздөрүнө насип кылсын. Ушулар бизди сыйласа, булар да ушу балдарынан ошончолук сый көрсүн. Ошондой эле мына мен өзүм туугандарым, мына кайынсиңди, кайнелерим келип отурушат. Ушинтип ушуларга ham ден соолук каалайм. Ушу баардыгы ушу бактылуу турмуштун доорун сүрө беришсин. Дайым ушундай автостуркунда бирге болойлу, бирге жүрөйлү. Эми мына кожайыным экөөбүз да мен ушу улдарды үйлөп, кыздарды берип, Кудайга шүгүр баардыгын тындырдык. Эми мындан ары эми биз дагы ушу бактылуу жашоодо ушулардын күнүгү үчүн көрөйлү. Эне жаш кезде эмне жумуш кылгансыз? Жаш кезде биринчи үйдө эле домохозяйка болдум. Домохозяйка. Анан кийин анан базарга чыкканмын. Саудагер Базарга чыгып жүрүп анан кийин ушу балдарды үйлөп чайлап, кийин анан базардан неме кылды, кожайын болсо мугалим болуп үйдө балдар тарбиялап, ушу үй турмушуна неме кылып турган. Кыскасы экөөңүздөр чогулуп, ушу 7 баланы чоңойтуп, эрежеге жеткирип, баарын турмушка узатып, билимдүүсүн билимдүү кылдыңыздар. Ооба, билимдүүсүн билимдүү кылдык. Билимси иштеп атышат эми өздөрүнүн. Өзү негизи мен 7 эмес 9 бала деп жүрчү элем. Азыр эми мана кызымы кошпой коюшту да. Ана жаңкы айткан кызым, эң кичине кызым. Мына эки азыркы сюрприз кылган кызым экөө бир кызым Бишкекте болду, жана неме кылды. Ошо мына кайынсынын немелери да ошо. Мен дайым базарда жүргөндө 9 балам бар.
ekiden egizim деп жүрчүлөр дайым. Келгенде дагы ушулар эгизди өздөрү тең эgiz төрөгөн менен эки жолу деп дайым ошентип жүрчүлөр. Булар азыр неме болуп калды эми. Ушинтип келип силерге дагы рахмат эми. Ушинтип неме кылганыңарга. Рахмат. Энебизге дагы сүйлөөчүлөр калдыбы, калбадыбы? Мынакей ортоңку келин Россия жергесинде иштеп жаткан ортоңку келине сөз берели. Эже бир кайненеңизди мактай бериңиз, мына кайненеңиздин туулган күнү экен мынакей. Сизди көрүп атат, угуп атат. Кандай апа, жакшыбы? Денсаулык жакшы? Туганыңыз кутлу болсун, апа. Туган күнүңүз менен чын дилибизден куттуктайбыз. Сизге асмандарда тулдудай нурундай тийип турган мээңди себилген актардай бекем денсаулыкты жана узун жашоо өмүр каалайбыз, апа. Буга окшогон жаштын көбүн жашаңыздар. Атам-акабыздар биздин төрүбүздүн көкү болуп, биздин эмес, биздин балдарыбыздын жакшы күндөрүн, бактылуу күндөрүн көрүңүздөр. Оорубагыла эч качан. Ар дайым жакшылыктардын, кандай десем, тойлордун үстүндө жүрүңүздөр, апам. Эч качан оорубаңыздар. Сиздер пулдан салып турсаңыздар, энебиз менен атабыз эч качан оорубайт. Рахмат. Жакшы өтөбү деп турган күнүңүз. Эң жакшы рахмат. Мынакей дагы бир небереси, мынакей куттуктаганы келип калды. Кана, эне туулган күнүңүз менен деп кой. Эне туулган күнүңүз менен көп жашаң, 66 жашыңыз кут болсун. Ай азамат, мен сизди жакшы көрөм. Мен сизди жакшы көрөм. Менин тойлорумда да кыз Ай азамат, эң негизги нерсе ушул да турабы? Мына ушул балдардын тойлорун көрүү дагы экөөңүздарга тең насип этсин. Урматтуу көрүүчүлөр, бул төрдө аксакалдар отурат. Мен ушул жака басып барайын. Мен бул жактан өтүп алайын, мынакей. Сиз кимиз болот? Assalamu alaikum. Алейкум ассалам. Ben Cenge'min göğolası. Yakın yoldaş olam. Cenge tuğan gününüz kutlu olsun. Kudayım uzun ömür versin. Çın değil soğuk versin. Baldardın o kızlardın o huzurunu görüp şuların jakşılıklarını görüp жүрөберин. Asmanınız açık olsun. Daim tinçlik olsun. Ай, рахмат болса. Турабыз мынакей жакшынака болгон төрдүн көрүп койгон аксакалдарга сөз берип атабыз. Дагы бир аксакалыбызга сөз берели. Жакшылар. Кандай менин кайнажам болот. Мен bundan keyinki sinisinden göz olam. Ошондон мен ушул туулган күнүңүз кутlu болсун. 66 жашыңыз бекем болсун. Ömrünüz uzun болсун. Кудайым берген жаштардын дагы 100 күн ашырып 105-110 чейин жетиңиз. Ушул тилегениңиз ушул. Ошону балдардын баардыгы сиздин ушул кызматыңызды аткарып, дайыма ушундай кызматтарды аткарып, кош колдоп кубаттап жүрүшүнө тилектешпиз. Биз дагы тилектешпиз. Ömrünüz дагы айтылайм, узун болсун. Бажамдын ömrү дагы эч кем болбой, экөөңүздөр тең тең жашаңыздар. Мен тилегеним ошол. Рахмат, бар болуңуздар, бар болуңуздар. Сиздер сүйлөдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Эми кайра энебиз жакка бет алабыз. Себеп дегенде энебиз менен атабызды бир аз сүйлөткөнгө туура келет. Энебиз жанатан бери толкунданып, жанага караганда бир топ жашарып да кетиптир. Жана бир аз бетиңизде буруш барлар, таптакыр бурушта жок болуп кетиптир, жашарып кетиптир. Эмне ушул программаны эгерде көңүлүңүз чөксө, бир жериңиз ооруй турган болсо, көрүп койсоңуз ылайык болот. Себеп дегенде бул программа батага байыр алып калды. Ушунча сизге окшогон, атабызга окшогон аталар батасын бере берип, ушу программа бир касиетке ээ болуп калды десем эле жаңылышпайм. Көрүп мактанасыз, атабыз мактанат, мына байбишем экөөбүз тартылдык депчи. Азыр эми сиздин урматыңызга мына атабыздагы бул дүйнөдө сиз үчүн эч нерсени аябайт болуш керек, ата? Сөзсүз да. Туурабы? Эмне десе кыласыз, эмне десе орундатасыз дегендей. Буга чейин деле жасап келдиңиз, мисалы. Кудай кааласа ушуну орундатып, ушундай кылып ушуну айтканы аял дейт, неме Айта бериң, ата. Неме аял жакшы болсо эмне жакшы деп коёсу дейт. Ушу жакшы экөөбүз ушунча жылдан бери жашап бирибизди сен палан дүкүн деп же түртүп же жаман сөз айтышпады. Ушунчалык ынтымак болдук.
daimına baldarım, kızlarım, gelinler, güyallar dağı şu bizdin terbiyemizi görüp, yaman söz aytpay, birbirini sıylap, urmatlap jirebersin. Bu şu dünyada bir jakşı söz menen ötkön jakşı bolat. Adamga şu birbirini sıylap, birini urmatlap жүрgende jakşı nerse oylayım ben buna dağı bir jol aytıp koyayım şu yerde tuğandarga bardığını içinde sıylap urmatlap kelgen bardığımızı urmatlap sıylap jüre bereli daim her bir uyda jakşılıklar uşoga sağa da çoң rahmat ekem. Bu degen bul nerseden çoң nerse özüň aytpay bul köbüz muna orugan soruganlarыбыз эле sakayıp manaylarыбыз açılık kollarını çap. Şunda bunun da bir täsiri öte güçlü öte nerse de biz mınday söz menen aytkan bu nersenin bu täsiri öte biz emes uşunday ötkörgön uşunday tuğulgan gündör ötközgöndün bardyk jakşı täsir kaltırsa gerek de men dagы bir joluşu baldarıma, kızlarıma, gelinlerime çoňurak bu ele birincisi emes. Buga çeyin de jılda şu ötkörüp jürüşet. Koygulem. Jılda da bu yılda mı ayrıkça şunday sürpriz kılıp şu biz dele sen gelip kalganыңa da aң-taң bu kayaktan televideniye gelip kaldıkanda bunda yeme kılganda özüňçe kalat bir oyda birinci Şivege kayaktan payda olup kaldı. Biz niye jamanlık kıldık ele de oyladınız mı? Şivegen oylanmadım ben. Bunda jakşı tastorkunda jakşı nerse gelse gerek de oyladım da o. Oşonduktan jakşı olur rahmat hem bardıňarga bardygy tynç bolayly, aman bolayly. Uşu okşoğun peredaçalar bir sıylap tuğan gündörde ötkörüp nebire çevirelerdin toylarını ötkörüp oşalarda jakşılıktan urmasıyın görüp jüre bereli. Şeýerde tuğan uruklar, bajalar, güýebaldar bardyňarga çoň rahmat. Üçin sıйla urmatlap kelgeni üçün silerden daim razıçylyk bildirebiz. Daim jakşylyklar bolsun, şunday jakşı gündörde ötkörüp bereli. Zamanımız tınç bolsun. Sizge bir suro var da, sizge bir suro bereyin da. Uşul Zımırat enebizde bulgan Akkunu antip tapkansız jaş mezgilde. Bir artka bir gayrılbaysızbı? Bunu dağı izlep tapkanbızda ya. Ayaklardan taptınız. Oşa aktarla tavalgamız. Jakşı kız alıska getpeydi. O şehirdenle, oşa kişi nesindenle, şunday, budan bir jakşı nerse çıkat dep, şunday tav algamın oşa jakşı nersesi çıktı. Oşanın özürün görüp atabız. Bu da yaşıyor. Sizlerden mezgilderingizlerde köpçülük uşul Jubay taw uşul gelinçek taw maselesinde ata-eneler çeşişken da köpçülügünde. Sizdekin ata-eneňiz çeşişkenmi je Zımırat enebizdi bir görüp süýüp kalıp jürekten getdiňiz bele? Emi ata-ene çeşişken, ata-ene dağı uşu biletdeme. Bayakı apası jakşı, atası jakşı falan tükün degende oşonda makul bolgonbuz. Olardın sözüne mınday jok degen emes. Oşolar oşonda ele görögöç, şu turmuştun, şu gelecekti göre bilgen, oşonu jaşap kete bilgen adamlar bolgan. Oşonduktan oşonday mına Hudaýa şükür aýtdym ga şunday kılıp biz hiç biribizde jamaja aytışkan emes, başka kılgan emes, biribizdi sıйla urmatlap kelip atabız hem Hudaýa şükür. Uşu baldardy şunçalyk tarbiyalap östürdük, gelinderdi uşulardan Hudaýa şükür. Jamandygyn görmedik, gelinderdele jaman bolmady. Palan tükün dep je kagyp silkip je munany kılıp koy dese je başynda kılıp onda kılıp bady hem Hudaýa şükür. Emi uşu kılsa kılgandy bile görgen jokpus dep koýsaňyz. Emi budan bu ýakla sal neme kılıp ketmese bilmeýem. Ruhsatçı beret. Yok ata uşul wakaçan kılbagan hem hiç kaçan kılbaydy. Emi ata sizge da bir tapşyrma var da. Uşunday menin programması, menin ata-enem programması tartıp atkan uçurda enelerdin tuğulgan günü bolup atkan uçurda atalar bakıldap süйлeyt da emi baybiçem bar uşul ömürü uzun bolsun depçi. Enebis bugün tuğulgan gününün tosup atat, eşleseni ayabayım dediniz, canımı da berem dediniz. Bir sağırığınızda ayabayt boş gerekse de oylayım da men uşul. Enebis'in kaçtında turupçu. Turabı, enebis uşul ayabayt tüңşap uksun çıkana. Akırkı jol kaçan ırdap berdiňiz ele enebizge? Emi onçamça oturuşta bol emi bul kıyladan beri sen bayakı bir yerden karmap kaldın da ürünlere bunda jagı var degeninde kişini oylanatır emi adaşıp sadaşıp boçada oşet bejeňiz bolboýt. Doğru aytasy.
Ömür degen kıpkızıl göl caynagan, ömür degen bulbulu bakta sayragan, ömür barda ökünmezsen oynap gül, ömür degen gelivervet, gelivervet hayradan. Ömür degen çalkıp jatkan göldeysin, ömür degen bulbulu var sendeysin. Kalaganday paydalana ver gidey cey ömür sen, oldu boyum emesin. Ay rahmat, ata kol çalıp koyasındaki urmatlı görüşler. Yemi bul görünüş çınçınına gelgende. Mınaki kıstırdı biraz. Keçine kalıp kaldı, biroq oşensidagi mazmundu ırga mına uşunday manilүү akçalar gelip atабыздын тебетейине көпчүлүк kaldı. Атабыз эми мына ушул учурду мисалы бекер ырдаган жок, өзү деле мисалы толкунданып, бир чети сүйүнүп, энебиздин көңүлү үчүн, балдардын көңүлү үчүн, тууган уруктун көңүлү үчүн мындай учур карлыктагы эң бактылуу ирмемдердин бири эсептелгендиктен мына ырдап берди, сырын айтты, жаш мезгилиндеги сүйүүлөрүн айтты дегендей турабы? Эми мына ушул атабызга жооп колтуруп энебиз да бир куплет ырташтап койсо, анан кийин жакшынакай баталарды алабыз дагы программаны жыйынтыктайбыз. Энебиз ырдайбы ата? Айтыңчы. Ырдайт болду мынакей. Атабыздын бир сөзү үчүн бир жакшынакай ырдап бериңиз. Сиздин ырыңыз бул сиз түзгөн армиянын гимни болуп калсын. Балдар менен баардыгыңар бактылуу болгула, мына тууган уруктар баарыңарга рахмат, баардыгыңарга ушу ден соолук каалайм, ушу баардыгыбыз тынч болойлу, аман болойлу. Асманыбыз ачык болсун, маанайыбыз жарык болсун, заманыбыз тынч болсун. Ушундай нерсени алып жүргөн силерге ham рахмат, силердин ham ден соолугуңар чың болсун, күч кубаттуу болгула, ушинтип дайым элдин адамы болуп жүрө бергилейм. Рахмат. Мен эми ырдасам балдарым. Улар кош учат көкөлөп, улду бир бакты көкөлөп, урматтуу чоңота бололу, ай улдун бир улун жетелеп. Урматтуу чоң не бололу, ай улдардын кызын жетелеп. Кыргые учат көкөлөп, кыздарды бакты көкөлөп, кымбаттуу чоң тета бололу, ай кыздардын улун жетелеп. Кымбаттуу тайне бололу, ай кыздардын кызын жетелеп. Ой, азамат, мынакей Зумрат энебиз менен анын абышкасынын ырына кулак төшөдүк. Бул ырлар илгери Союз мезгилинде Алото таңшыйт деген бир жакшынакай китеп болчу эле. Мына ошол китеп азыр жок. Ошол китепте ушунчалык эксклюзивдүү ырлар болчу эле. Азыр мына ушул ырлардын баардыгын коом кайра кайтара ырдап, мына ушул ырларга жан киргизип, биздин кийинки муундар ырдап бараткан чагы. Энелердин бирок бул обондору эч качан башка ырчыдагы, менмин деген ырчыдагы кайтала албайт. Бар болуңуздар. Эне атабыз менен бирге өмүр сүрдүңүз, мынакей бирге жашап, мына ушул мугалимдик кызматты атабыз аркалап келаткандыгына, атабыздын жана бир жакшы сөзүн уктуңуз. Вазир жакшы, хан жакшы дегендер жакшынакай сөздү айтып кетти. Атабызды дагы жап-жаш сактап, ушундай ден соолугун карап, алды артын карап дегендей чык айтып отурган сизге Аллахым ыраазы болсун. Сизди болсо урматтап, ушинтип сыйлап, көңүлүңүз көтөрүп аткан балдарыңызга дагы Аллахым ыраазы болсун. Азыр бирөөлөр байланышка чыгып калды окшойт, келиңиз. Жанатан бери күтүп отурат окшойт. Биз куттуктоо. Мынакей дагы бир куттуктоого сөз берели. Сүйлөй бериңиз, мынакей биз сизди тартып атабыз. Ооба, рахмат. Рахмат деп коебуз. Тейле болбоду го. Ошол куттуктоо көп болду аташаттан. Куттуктай тайнен карап атат. Бол сүйлө. Куттуктай бериңиз. Токунат кетти. Куттуктай бер дейт, куттуктай бербейсиңби?
Tanıyım özlerini. Ana aktığı basın. Rossiyada mı bu nevresi? Rossiyadan bir nevresi kutlup atat. Kutluğunuzu ben kutlayayım. Sizin de sağlığınızı versin. Siz de östürdünüz, çoğalttınız. Şu siz vaxtınızga var mı? Şu vardınız siz de жақсы көресіз, değil mi? Ова, рахмат. Туғаныңызды жақсы көреріңіз. Ова, рахмат. Ay azamatsız Kolçapos, Rossiya jergesinde soğukta toң üşüp иштеп жүргөн небересинин сөзүнө дагы ортоктош болдук. Дагы барбы сүйлөөчүлөр? Мынакей дагы Бишкекте бир bir tuğan gaynısının balası çalıp kutlukta atat. Бишкектен дагы бир туугандардын бири. Bayağı akçasını bergen. Акчасын берип туруп бул небереңиз. Süler uğ atat. Қандай сопа, жақсы ба? Жақсы. Қадірлі туғаныңызбен өміріңіз ұзын болсын. Оны көрішінте біздің Ақтоса бар болыңыздар, аман болыңыздар, орғаңыздар. Şu televizyon törünüzde gülüp çaynap жүрөңүздөр. Айтқаның келсін, рахмат. Өміріңіз ұзын болсын сопа. Біз сізді жақсы көрөбүз, бағатыңыз. Рахмат. Сіздер де тыныш болыңыздар. Биз сизди жакшы көрөбүз дейт. Кол чаап коюңуздар, Бишкек шаарынан дагы бир небересинин сөзүнө күбө болдук. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы калдыбы сүйлөөчүлөрдүн катары бүттү окшойт да. Урматтуу көрүүчүлөр, туулган күндүн кичине мотивация берип, кичине баягы дем берип баштап берүүчү бул мен менен программасы. Андан кийинки уландысын өзүңүздөр жакшынакай кылып туруп жыйынтап коесуздар. Азыр эми мына алдыда жакшынакай болгон сиздерди ушу туулган урматына чогулуп куттуктайбыз. Мына ушул мен менен программасына биздин дагы ушу мактоолорубуз, куттуктоолорубуз түшүп калсын деген тилекте отурушкан балдар кыздарыңызга эң оолу, андан кийин тууган уруктарга, андан кийин жалпы Кыргызстанга, андан кийин артып калса мага дагы бир бата берип койсоңуздар, анан программаны жыйынтыктайбыз. Mına bugün жақсы günderde, esте қаларлық günderde oturabız. Mına inim sağadağı uşunday жақсы передачаларды çıkarıp elge tarqılatıp, ata-enelerdi, bala çakaların suyuntip atkanına çok rahmat. Senin dağı apan, ata-enen bardığı bala çakamıyla tınç bol, aman bol. Sen de tilegen tilekini et maksatlarına jetken, sağa da çok razıcılık duyuyor. Bizden tuğanlardan atına çok razıcılık duyuyoruz. Hem kalgan bardığımızda mana baya saartan beri жақсы oylar, жақсы kaloolar aytıldı. Allah Taala uçuk kaloo niyetlerge Allah Taalam jetkirsin. Daim жақсылыктар болsun, tuğulgan günler olsun, toylar olsun. Nebire çevirelerden, bala çakaların toyunda varıp, tuğan uruklar bardı bu toylardan, жақсылыктардын üstünde ak dostlarımızga manaylarımız açık bolup, oynap kılıp, ırdap çordap oturup öyle uşuğa jaratkan Allah'ım dağı nasip kılıp kabul kılsın. Allah. Мен айтканыңызды келсин, эми энебиздин батасына бир ортоктош болойлу. Ne diyeyim? Mına benim tuğulgan günüme kutluktab kelgen bardıq tuğandarım, qaynelerim, baldarım, kızlarım bardığına şu den soğuk kalayım. Şu ana Rossiyada da kutlukta atışat, olurgu da den soğuk bersin, ana Bişkektege bardığına den soğuk bersin. Daim şu manaylar jarık bolsun, asmanlar açık bolsun. Daim şunday жақсылыктардын üstünde жүрө bersin. Daha bir retro şu rahmat, şu kançalık bizi silasa Allah'ım uşulardı silasın. Şundaylı mına sağayım rahmat balam, sen daha şu ata-eneni silagan şu bala çakalarың menen baktılуу baldardan bol daim işin жүрүшүp, bundan daha köp передачалар көбөйө берсин. Sağayım den soğuk kalayım. Şundaylı tınç boloylem, asmanımız açık bolsun, manayыбыз жарык болуп, daim şu akta surkumdu otura берелим. Мен урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Зымырат энебиздин да туулган күнүн куттуктап алдык, сүйлөтүп алдык, жада калса ырдатып да алдык. Мынакей ушундай сиздердин дагы апаңыз болсо, атаңыз болсо, анда куттуктаганга шашыңыз. Пайгамбарыбыздын жакшы бир осуяты бар, ата-эне разы, Аллахым разы деп. Эгерде сиздер бул дүйнөдө ата-эненин көңүлүн алган болсоңуздар, эки дүйнө жашооңуздар керемет болот деген дагы бир жакшы Куранда жазылган ушундай бир маалыматтар бар. Ошон үчүн шашыңыздар. Эртең кеч болуп калат. Бүгүн жазылыңыздар, бүгүн чалыңыздар. Мен өлкөнүн 7 дубанына барып, сиздердин ата-энеңиздерди куттуктаганга даярмын. Ат жөнүм Өмүрзак Азимкулов, жакшы туруңуздар эне. Зымырат эне, жакшы туруңуздар, а? Урматтуу ушу Зымырат энебиздин балдар кыздары, максатка жеттиңиздерби?
Кандай болду? Бир сиздердин бир жакшынакай бир таасирдүү пикириңиздер менен жыйынтап коелу мына Нурлул эже. Siz de söylüyorsunuz. Siz de başla verin soğuğa. Şu atayın ошол жактан келип тартып бергениңизге сизге да чоң рахмат. Биз оюбуздагыдай болду, күткөндөй болду. Şu баардык тууган уруктарыма, баарына, бир туугандарыма, атам, апама, баарына ыраазымын. Баарыңыздарга рахмат. Ушунча келип бергениңиздерге. Сизге да чоң рахмат. Бар болуңуздар. Şu bardыңарга чоң рахмат. Келгендеріңерге. Туғандықтар барды тынч болсын. Ар дайым ушу жакшы нерсе, жакшы дастуркондордо ушинтип катташып жүрө берели. Сизге да чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик. Ар дайым ушинтип жакшы нерселерге туган уруктар катташып жүрө берели. Мен оюмдагыдан да саны нерсе болот деп ойлойм. Ата энени урматтайлы, ата энени сыйлайлы. Сыйлайлы. Ар дайым ушинтип ата эненин кашында, ата эне болсо биздин төрүбүздө жыргап отура берсин, ушундай бактылуу болуп мынакей. Жакшы туруңуздар.